чистый өрдөктөр бекен же депутаттардын өрдөгүнөн бекен да красота жемчужина жемчужина дейттілі ғо Сындығында чындыгында бұны ай біз барқын білу әйті ауста ай шындай keremetti. Kuday bizge verip koygun. Biz şunun barkın bilvey tağız. Kattu kattu. <laughs> İnvestisyalar da alıp geliş gerek bulacağız. E de gele özü özdele. İçki investisyanın paydalanış gerek de. Jem <laughs> çıktı bekar ait мынандай таза суу чанда кездешет да мына көп россиянын деле көлдөрүн көрүп жүрөбүз мына байкалдан башкасы биздикине окшобойт да мына көрүңүздөр керемет бул муну деген келип бул жерге бактылуу эле адамдар калгандарына нидано дано эле мына көргүлө кандай сонун э эмне болду братике бир таштайсыңбы ананыраак суук ко кичине күн жылгын жылыганда э күн жылыганда обедке жакынбые жакын субханалла көрчү кандай сонун э ассалаому алейкум Facebook колдонуучулар ассалому алейкум жалпы кыргыз журтчулугу саламатсыздарбы багбандарым мына көрүңүздөр кандай сонун э Ne de Ne? Oh, oh, -tap -tap -tap. Hemi değil de görüntü var. <laughs> Taşlar da görüntü Mer tereng. E, саясатчылардын башы иштебейт экен да биздин саясатчылар мындай жерде башка жақшы ойлонгон мындай башка улут болгон да бул жерди конфетка кылып конфетка бул жерде эл иштебей эле арабтарга окшоп эле кечке эле путешествовать этип жүрө бере турган состояниеда жашайбыз бирок тилекке каршы эмне бар жокту загадить этип мұсыр кылып могу жек деген 30 жылдан бер бұл жерге эмне деген курулуштарды куруп эмне деген әмелерді жасаса болот эле да азыр болсо мына отуз жыл кырк жыл элүү жыл мурда кандай болсо ошондой эле турат да бир сом вложение жок а биз вложенияны каяка кылабыз билесиздерби шайлоого кылабыз шайлоо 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 эртең менен эле кечке шайлоо референдум анан кайда бир эмелер баягы чогулуш баш оору да бир иштейин деген адам жок баардыгы эле азыр мына кыргызстанды карасаң дағы дагы кеші іштегісі жоқ. анан айыл өкмөт бағы, акимчиликтерде чогулуш өтүп атат барсаң залды занимайт етіп, кандидаттар бір заявленияны ертемен менен жазып отурушат ошол жерде ошол бир заявленияны эртең менен жазыш керек эмне кылыш керек деп ошо токтотуш керек шайлоонун эмне кереги бар бизге шайлоодон көрөктө анан көрөктө мындай Бір предприятие ашып, ошол жерде баардыгыбыз кара күчүбүз менен чыгышыбыз керек да Тура, иштеш керек кара күчкө салып мына кара кандай керемет жер мына жерлерди ушундай эс ала турган жерлерди мына нары тэ тоолорго чейин пикир кылса болот тоолорго чейин ойлонуп ушулардын баардыгын жасаса болот да мына дайыма ушул эмеге боз жерге баардык эле ошо пляждарга барам да барып эме кылсаң ушундай тамекинин калдыктары дагы бирдемкелер жатат бар жок жерде чачылып эле ошо бардык кыргызстандыктар келет дагы бир да боору оорубайт ушу көлгө боору оорубайт ошо таштайт мыннда мусорлордун баарын тыштап эме кылып кетип калышат аны ким тазалайт андай жок да бизде мына туугандар көл азыр ә, жети өгүзгө покровкага бара атабыз кимдин ошол жети өгүз районунда туугандары болсо айтып койгула багдабад болот мына эми биягын көрсөтөйүнбү моундайды башка мамлекеттерде искусственный жасап атышат момундай эмелерди дөңсөлөрдү ушундай жерлерди канча миллиондогон акча кетиришип а бұл жерде даяр турат көрсөңүздөр мына Де тоолорду қаралы. жакындатайынбы көргүлө мына кандай сонун керемет мына ушул жерлерге фикир қылып. Соны мына жерге келишкен отель коюш керек да мул жергечи чоң отелди коюп бияка көлгө түшөт могу жерде пляж кылып сонун кумдарын төктүрүп анан ары ушул каньон менен тээ жака тоого ошо экскурсия элдин баардыгы ушул жерге келип алат мындай природа жок азыр биздикилер акмак болуп эле эме кылып атышат завод курамын анан да, темир казамын алтын казамын деп эч нерсени казыштын кереги жок мына ушулардын баардыгын жаратылышты кооздоп көрсөтүп анан мына эң көп фейсбукта отурган бул кыргыздар экен кыргыздар да мына ар бир кыргыз күнүгө мынандай кыргызстандын сонун сүрөттөрүн фотографтар тартыш керек кыргызстанды жүрүп туруп анан ошону англисче арабча анан французча бардык тилдерге которуп туруп күнүгө эме кыла бериш керек да а биз болсо эмне кылабыз билесиздерби бир иностранный дружбабызга кирип калса жөн бир вирус кирип калгандай кууп чыгабыз го жок андай эмес ошолордун баардыгын кошуш керек кошуп иностранецтерди кошуп англисче балдарды үйрөтүп мына кыргызстандын кооздугун дүниеге даңазалап эми иш көп да эми булардын айта берсем бұл Абдулла ташиевич бак кыласыңбы же не қаласын деп чыгасыңар да а мысылдар өте көп, көп мысль айта берсем ушу күнү түнү айтсам төгөнбөй турган ойлар бар да булардын баардыгын убакыт сааты менен чыгарабыз кудай кааласа биринчи питомникти пемникти бітіргеннен кейін анан уже ел ишенип қалғаннан кейін, анан кейін бұяғын жасаймын құда қаласа. ден солық беріп турса иншаалла көп әлі, иштей тұрған, иштер көп мына қарашы қандай керемет эй субхан алла мына көлдү кара көл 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 мына ушул жайықтың барды бізге жыргал э қарашы машалла тэтиги өрдөктөрдү тарта алабы бекен өрдөктөрдү биздикилер атып жеп қойады. а бул өрдөккө эң эле аз дегенде бир 10.000-10.000 турист алып келсек болот бул өрдөктү мактап бул деген тетиги спанч бобтун тууганы экен деп Американстарға айтсаң ишене берет булармына ханалла кандай сонун э кннб каньон да буну Бізгілер дотацияны ротация менен чечебиз дейт жок дотацияны жол менен чечиш керек Жолды қарағыла карагыла байкушту жамай берип чампалай Шырдақ л қол болуп калдыы ооба Қайрадан эфирден жолугушка чейин Эфирді бөліш қоғыла. көл кереметті көл мына жети өгүзгө барай атабыз Покровкаға. ошол жети өгүздө покровкада кимдин туугандары болса, багдабадка шақырып коюңуздар Бардығын. багдабад покровкада бүгін. эртеге ак сууда болот бүрсүгүнү түптө ары күні чолпон анан балықшы да болады анан кайра дагы тонго чакырып атышат кайра тонго келебиз кудай кааласа 14 төртүндө кайра тонго келебиз тоң районуна мына субханалла кандай керемет а? мейли ассаламу алейкум рахматуллахи ва ба баракатух